Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр! Бүгүнкү чыгарылышта Аравандын Коммунизм деген айылынан сиздерге Дастанбектин ушул келишкен тору кашка өспүрүмүн тартып көрсөтөбүз. Туяктары жеңил, бою дагы бийик, бир күчтүү, келечекте бир өтө бир күчтүү энчи кармайм дегендер үчүн видео чыгарылышты акырына чейин көрүңүздөр. Жакса, сөзсүз түрдө соодалашабыз, баалашабыз. Өспүрүмдүн зорун издегендер бул чыгарылышты өткөрбөңүздөр, иншалла. Аттын ээси Дастандан бир маалыматтарын сурайбыз. Дастанбек, ассалому алейкум! Алейкум. Ден соолук иштериң жакшыбы, тынчсыңбы? Рахмат, кудайга шүкүр. Дыйканчылык болуп атабы? Жакшы, кудайга шүкүр. Таза эсебинде дыйкандардан чыгып атат, достор. Келишкен тору кашка бул өспүрүм, а, Дастан, а? Ооба, 3 жаш. 3 жаш, бышты экен да? Ооба, бишти. Бышты, өтө бир келишкен. Өтө. Көшнар, бою дагы бийик экен. Дастан, эми бул кайсыл жактан келди эми? Муну биз ноокаттан алганбыз. Ноокаттан келген. Энчи кылып алдык эле. Кичине акча керек болуп калып, жакшы эмеге акча керек эле, ошого сатып атабыз. Жакшылыкка. Жакшылык. Жаныбардын тарбиясы келиптир, а, Дастан, а? Тарбиясы 100. Тарбия. Келген жебиши гарантия, ден соолук. Жебишинде айып жок. Жок. Жакшы, бир эме жаман оодаты жок, тебип, тиштеп эме кылган оодаты. Эми, Дастанбек, буну атайын энчиге ат кармайын деп, хажы буга чейин дагы менен ушу аттарды сурап турган да. Анан эми буюрса, бир жакшы ат келген экен. Эми сата турган эмес экен өзү негизи, а? Ооба. Атайын бир Аравандан бир күчтүү ат чыксын деп, хажы мына ушу укаң көп издеп жүрүп алган чындыгында. Эми сатышка туура келиптир да, а? Ооба, эми кичине. Эми бар экен, сатабыз деген, а? Ооба, акча керек болгондон кийин илажы жок болуп калат экен да. Бою канча чыгат? Аке, 1,70 бою бар. 1,70 бар, а, буюрса, а? Метр менен келе берсин, өлчөп алып кете берет экен. Хажы, бастыра бер. Хажы өзү дагы 1,80 тегерегинде болот, а, бул дагы. Ооба. Бою узун. 1,85. 85. Үстүндөгү хажы уста бул моторист, буну дагы кичине реклама кылып коеюн. Өзү моторист, любой машинанын моторун жасайт. Анан өзү бою өтө бийик болот. Бою 1,85 экен да. Мен 1,80 деп ойлодум эле, 85 экен. Анан буюрса, тору кашка 1,70, а? 1,70. Өлчөп. Ден соолугунда, жебичинде айып жокпу? Жок. Хажы, көп кыйнабайбыз эми, ысык өзү Араван. Өзү негизи чындыгында өзү пар экен да, Араван. А? Жаман ысык, ооба. Дам экен. Кыргызстандын эң ысык жери ушул Араван да. Араван. Кыргызстандын эң ысык жери. Ден соолук, жебичинде айып жок. Жок. Кароого жоошпу? Кароого жоош. Только оң жактан миндирет, сол жактан миндирбейт. Оң тарапта, минер жактан экен да. А, берки тарабынан миндиреби? Ооба. Башка жаман оодат жок вообще. Аны эми саяпкерлер үйрөтүп алса болот экен, а? Ооба, эми тарбиясын келтирип койгонбуз, минип жакшы, жаман. Хажы, ушу берак, ушундай токтоп бер. Болду. Туяктарын, башка убактарын силерге бир жакындан көрсөтөлү. Така сакайга тура берет. Такасы барбы азыр? Ооба, бар. Така бар, а? Туяктарда айып жок, а? Болду, кыйнабайбыз э, мына бир катуураак басканга өзү болбой атат да, ажы. Так. Акыйкатта бою 1,70 бар экен, э. Анан хажы дагы кокон эгардан токуптур, өзү өз үстүндө өтө бийик, атты чагалаңыздар да, достор. Канча дейбиз эми, Дастанбек? 6500 деп атабыз, аке. 6,5 миң доллар, а? Ооба. 6500 доллар кеми бар. Жакшы акчага келген экен, энчи кылып алдык эле, эми акча керек болгон үчүн айла жок деп чыгардык экен. Сатыш керек, а? Сатыш керек. Жаныбар. А, бастыра, бастыра. Өтө буюрса, аттын зору чыгып калды. Жакса, сөзсүз түрдө ушул номерлерге байланышка чыгып, соодалашып, баалашып көрөбүз. Айтылган баасынан сөзсүз түрдө кеми болот, иншалла. Дастанбек, соодаңа береке. Дагы чап. Жаныбар, жүгүрүшүн караңыздар.